Максат ажы, салам алейкум. Жанагы бүгүн Садыр Жапаров 155 миллион сом боюнча айтты да, шайлоого колдонулган деп. Ушул боюнча эмне деп комментарий бересиз? Баары жакшы, буюрса. Өзүңүз да коюп жаткан акчалар менен макулсузбу, Максат ажы? Эй, болду, эй, жумпай эле коелу, эй. Муфтийге башталды! Муфтийге башталды! Тогузунчу зал. Ажылыктын акчасы боюнча эмне деп жооп бересиз? Эмне кылып атасыңар, билбей эле? Максат ажы, өзүңүз коюп жаткан айыптар боюнча эмне деп жооп бересиз? Балдар, баары жакшы, кийин. 155 миллион сомду шайлоого коротулган деп атат. Бул кайсы партия жөнүндө сөз болуп атат? Суроо жөнүндө го. Аллага чайбай. Жаман болду. Байке, бияка жулуңуз. Ташчы бере. Ал алдым. Чайбай бердине. Туугандар. Адвокат. Тынчтыкты сактап процесс өтсүн. Нары нары жылгыла, давай. Четке нары чыгып алгылачы.